Мына эки Камри окшош бекен, көргүлөчү, окшош болуп жасалып атат, почти бирдей эле. Могу Жигер экөөбүз келдик. Кандай, Жигер? Easy Driveга келдик. Могу окшош турушун карагыла. Диска кичине сатып коюп атат фар менен. Достор, Easy Driveда бир жумага акция болуп атат. Комфорт плюстар арендага 2,5 миңден, комфорттор 2000ден, экономдор 1400дөн башталат. Эгер правода комментарий болгон болсо, машина бере берет, депозит болот. Эме комментарий жок болгон болсо, депозит жок. Келесиңер, 2 күн аренда бесплатный болот. Мынакей, эмне машина бар десеңер, мына турган машиналардын баардыгы: Атлас, Камри, Поло, Солярис, Рио, Белжи X50, баардыгы арендага берилет. Машинанын баарына страховка бар. Кимге кандай машина керек болсо, келип алып, иштей кылсаңар болот. Мынакей, машина жыгы, смело. Азыр көрүп атасыңар, баардык эле паркта негизи машиналар бар. Бул жерде дагы машиналар бар. Эртерээк келсеңер, эртең менен 10-11дечи, тандап тандап алып кетсеңер болот. Камрилер бар 2500дөн бир жумага. Бир жума бүткөндөн кийин 2700 болот. Кечээде бирөө сурайт, бир жума бүткөндөн кийин канча болот дейт. 2700 болот. Камри көп экен. Мынаны карагыла, Камри көп экен, К5тар көп экен, Пололор, Солярис, Рио, мондой Белжи X50, Атлас, Эмграндтар бар. Кимге кандай машина керек болсо, телефон номер, адрестер экранда жазулуу, келип алып, ишти кылсаңар болот. Дубинская, 71, строение 12, Easy Drive. Суук болуп кетти, карагылачы, жамгыр дагы жаап атат. Келе бересиңер. Бүгүн атайын эрте чыктым эле да, бирок баары окшобой калды. Кой, бүгүн эртерээк саат 8де линияда болуп калайын деп чыксам, короче, машинаны бастым, ачылды. Отурсам эле, жүргүзсөм жүрбөйт да, жыгы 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 деп турат деди дагы, неме иштеп кетти, сигнализация иштеп кетти. Көрсө, антиугонго түшүп калыптыр машина. Аны иштете албайм да менчи. Эми бүттү да. Мынантип туруп, саат канча болуп калды? Бир саат убактым кетти, бир сааттан ашык убактым кетти. Кыскасы, пультту каяка койдум мен? Онун батарейкасы отуруп калыптыр. Старлайндын батарейкасы отуруп калыптыр. Муну алмаштырдым. Короче, оригиналын салыш керек эле. 50 сомдугун эле салып койдум. Бекерден бекер убакыт кетти. Двор жаңырды го, деп элечи. Эми ишти баштайын десе, тартып койбокмун же ал видеону. Ошол жерде кеттик. Анда сразу эле линияга коеюн дагы, саат 9да ишти баштайлы. Эртерээк чыгыш керек эле да, эрте чыгыш керек эле, эрте чыгыш керек эле. Мейли, ошонусу дагы шүгүр дейли. Ашыккын алтын, өзүңө айтпа, оору мен болдум. Арзыган жанды суусатып, азапка салган сен болдуң. Бой салып алтын өзүңө, боздогон булбул мен болдум. Булбулдун алып акылын, боздоткон гүлүм сен болдуң, боздоткон гүлүм сен болдуң. Көркөмүң артык шайма шай, көрүшсөк деймин байма бай. Көп эле эстеп өзүңдү, көңүлүм муңун тыйбадай. Келишкен мүчөң шайма шай, кезиксек деймин байма бай. Керилип кучак жайсаң деп, кейишин жүрөк тыйбадай, кейишин жүрөк тыйбадай. Өзү да түбүнө токтоптум да, могу дыңгырап атканданчы. 1 саат 20 мүнөттө келдим, карагылачы. 1 саат 20 минутада канча чыкты деп ойлойсуңар? Вы не доехали деп атпайбы. Мына сумманы карасаңар, жооп берчи. 1 саат 20 минутада, энең урайын, 1 саат 20 минутта 1200гө. О, Яндекстагычы мына дыңгыраганы нерв кылып атат да. Карда жашыл көрсөтүп атат, бирок красный эмес да, кыпкызыл кокон келесиз да. Ё-моё. Ишке желание качат да мынандай да, ишке желание качат да. 1 саат 20 мүнөт, өзү 35 мүнөт көрсөткөн, 30 мүнөт көрсөттү окшойт эле. Белес парк менен иштеп атабыз да. Телефонду алыш керек эми, анаяктан эмне кылам десеңер, о, наракка түшүп кетти сиденьянын түбүнө. Белес парк менен иштеп атабыз. Белес паркта жакында розыгрыш башталып атат. Телефон, моундай болгон 70 май видеорегистратор, Белестин именной парфюму, 20 литр бензин, ошолор коюлган. Мына номерлери турат, парктын проценти 1%. Парктан электронный путевой салсаңар болот, официальныйчы. Биз менен иштешкиле. Кошулуп койгулачы паркка десең, а. Каяка айдайм эми, центрге түшүп алдым, э. Мен бүгүн 8де чыктым да ишке, а. Анан 8де чыктым десем, жазышат да, сөзсүз айтышат. Эртерээк чыкпайсыңбы, 5те чыкпайсыңбы, 6да чыкпайсыңбы депчи. 7де чыктым десең дагы, 7де да чыга, 5те, 6да чыгыш керек дейт да. Хорошо, мен 8де чыктым, 6да чыккан болсом, 2 саатта дүйнөнүн акчасын иштей белек, э. Көп болсо эки заказ кыласың, 1000 сомдон 2000 болот да, дүйнөнүн акчасын иштей белек. Нормально го дейм 8де эле. Ушуга шүгүр кылайлычы, 11, 12, 1де чыкпай атам го, а. Кечээ досума, досум, ушундай чыктым десем, эртерээк чыкпайсыңбы дейт. Эрте чыгып мен дүйнөнүн акчасын иштей белем, э. 8де чыктымбы, 8ге чейин 12 саат иштейм. 9да чыктым, 9дан 12, 9га чейин 12 саат. 1де чыксам дагы, түнү 1ге чейин. Эртең менен кефти уруп алсаң дагы, кечки кефти уруп атасың да, чынбы? Аягынан болсо биягынан дегендей. Чын айтып коеюн эле. Бул жалаң кайтып келмейди, өгүз бир аттай желмейди. Тарылып мына кутунуз, байлады тил мен көмейди. Науқасым жаман, қарағым, демегін мені өлмейді. Баяғыдай дәрмен жоқ, сөйлеуге жаман келмейді. Баласы түзу ата-ана, жаман болсын демейді. Ай, бірлігім болсын, қарағым, бірліксіз тірлік өнбейді. Ай, айналдырған ауру өлімге мені меңзейді. Ай, ажал жетсе, не шара, аман қыл сені, сендерді. Қысылып шыққан қаңтардан бүршіксіз шыбық талдайсың, қанатын әлі қатпаған сары ауыз балапандайсың. 14-ке жаңа толсаң да, жамботамаған ардайсың. Білмесең өзің, қарағым, білгеннің тілін. Пожалуйста. Всего доброго. А можно будет? Да. Чыдап болбойт. Зорго келдим, айнек ачык келдим, э. 20 минутада уулап коеюн деди го. 514ке. Билбейм, эмнеге мага ушундай чыга берет, эй. Тууганым, тууганым дегилечи эми, дедим го эми. Айла жок. Ама сасык экен да, кыскасын айтканда. Сөзүм жок калды. Фу, ёптва. Сөйлейін дедим. Комфортко урдум да, колду койдум. Жандырбайм болду. Жанагы заказ сасып атат деген дагы комфорт экен эле да. Бул дагы комфорт өзү эле. 36 минутада 874кө. Анан көрө жарым саат күтсөм дагы, плюс менен ташыган жакшы экен. Я-моё, бу дагы тирик. Үшүп дагы кеттим. Айнек будан дагы ачык келди да. Уф! Курткасын чече койду, колтугу яман сасыйт экен. Айтып бере албайсың да. Эгер мына камерадан чытты чыгарыр экен деп билбейм. Көзүңөр ачышып кетсе керек эле. Мен токтоп машинага бир жыт сеппесем болбой калды, эркекче болбой калды уже. Өчүрүп туруп эле. Жетсе машинага. Мындай эмес, көпүн ала бербечи дебегиле. Эмне кылайын эми, ушундай болуп атса, эмне кылайын? Курсак ачып кетип, чай ичкени келдик. Анан мына жерден өткөндө видео тарттым эле да, мына машинаны границага аттайт депчи. Инстаграмга, Ютубка дагы чыгарганбыз. Эми кичине кошуп коеюн, от души элечи. Границага аттайм дегендер болсо, номер дагы коюп коеюн. Мынакей, Сиана, К5, Карнивал, Хайландер, Бабушкинскийде, Летчика Бабушкин 33-бирде. Границага чыгам дегендер болсо, келе бересиңер. Биз чай ичип чыгайлы, а? Жүр, жигер. Акыркы убакта байкап атасыңар, комфорт плюстар таксопарктарда көбөйүп кетти. Ачыгы, плюстар көп, экономдор аз. Плюс иш болбой атат, комфортто айла жок, жандырып жатасың көп отургандачы. Анан мына иштейм дегендер чын экономго өтө бергиле. Мына выкупта жүргөндөр айласыз комфорт плюста иштейт да, комфорт жандырып, нарак берак кылыпчы. А так аренда минем дегендер экономдо эле жүрө бергиле. Чын эконом жакшы эле болуп атат плюска карагандачы. Кичине заказ бар берип, эми качан иш башталат, анан плюска өтүп алса болот. Ага чейин не стоит болуп атат вообще. Көп болду го. Эми жамгыр жаады, башталып калабы десек, жамгыр жааса дагы иш башталбай койду го. Эч канча коэффициент жанбайтчы. Кандай, баатыр, эмне кылып атасың? Бойдоктор тазалап атабыз. Ух, үйлөн да, бойдок тазалап жүрө бербей. Мына баланын машинасы меникине окшоп калыппы. Жапсаң эшикти. Чачты алдырып чыктык. Карасам, жүдөп калды. Сүйлөшүп калып, чач алдырасыңбы дейт. Ассалам алейкум. Могул жерден чач алдырып чыктык. Барбер шоп Хан дейт. Каховский метродо экен. Кичине адам болуп калдык, жүдөбөйчү. Ары бери өзүбүзгө карабасак дагы болбойт эми. Эми могу камера кыйшыйып туруп, тескери коюп алыпмын го мен. Эми ишти баштайлы, линияга коюп коеюн. Жакшы иш болду, чачты алдырып. Всего доброго. До свидания. 33 мүнөт ара. 1172 дейт го. Сразу домой басып салайынчы. Неме жака келип калдым да, Бутово жака. Менин домойум Шереметьевода. 1 саат 14 мүнөт, 75 километр дейт. Шайырке заказ берип калса жакшы. Күтүп отуруп туруп, неме менен алам го, баары бир плюс менен алам го, комфорт албай калдым го. Эми мына суроо акыркы убакыт көп берилип атат да. Азыр дагы ошону айтты жолуккандар делечи. Болот, Камри выкуп бүтөйүн деп калдыбы, бүттүңбү депчи. Мен алганыма 5 ай болду алганымачы. Кээ бир адамдарга көп сезилеби деп коем жечи, билбейм. Акыркы убакыт өтө көп берилип атат да, өзүм жадап калдым. Алганыма 5 ай болду, 4 ай платежка бердим да. Себеби ноябрдын аягы алдым, лицензиям декабрдын башы келди да, декабрдын бирлери келди. Анан ошо лицензия келишине карап туруп, анан платежканы түзгөнбүз да. 1-январдан биринчи платежкамды мен 1-январда бергенмин. Декабрда иш баштап атам, машинам нормальный таксиге даяр болгон, декабрдын башы болгон, бири деп коеюн. Анан 1-январдан платежка бергем да. 4 айда ким Камри выкуп кутулуп бүтөт, эй, жигиттер? Чынбы? Алганыма 5 ай болду, ошо 4 ай платежкасын бердим да. Эми ким эле кутулуп бүтөт? Дагы бар, 1,5 жылга алганмын. Ошондо канча бар экен? 13 ай бар дагы, 15 ай барбы? Эми тезирээк жапканга аракет кылабыз колдон келишинче. Бирок тез жаап аракет кылайын десең, иш мынандай болуп атса, каяка жабасың? 15 айда жабат окшойбуз, Амирбек. А домой басып, на домой. Шарикке, шарик берип калса жакшы болот. Кечки саат 7 болуп калды. Өтө бер, жигер. 7 болуп калыптыр. Мен 9да чыктымбы? 2 саат иштесем, кетишим керек экен да. Бүгүн 13 саат иштеп коеюнчу. Эшик жабылбай калды да. Терек ушу эшик надоел. Оор да, эшик кыйла эле оор да, жаба албайт же ача албайт, мынтип же жабып койбойт. Мен ойлоп койдум, иш билбейм, бүгүн элеби, кечээ дагы ошондой болду, бирок кеч жакшы болуп атты да. 24 минутада 1210го нормально да. Эмне деп эдиңер? Иштейин десем, уже саат 10 болуп калды, ровно 10 болду. Мен эртең менен 9да чыкканмын, 13 саат жүрүп койдум. Эми баягы жерге барып, границага барып, бир саат реклама тарттык, андан кийин чач алдырдык, бир саат, 2 саат убакыт кетти. 9 саат, 8 саат иштедим. Кыйратпады, бирок мынтип кеч киргенде иш жакшы болуп кетти. Ночко түшөмбү кайра, эртең обедте чыгып эмне кылсак экен, кандай иштейли? Комментарий жазып койгулачы, ким кандай иштесе, иш жакшы болуп атат. Саарлап чыкпайм, саарлап же бир жолу эртең менен иштеш керек болуп атат, же түн иштеш керек болуп атат. Так, эмне кылсам экен муну? Алып алдым да, ушуну таштайбыз, үйгө кетебиз. Үй жакка жакыныраак эле го дейм, гибкий жаныкта нормально эле. Таштагандан кийин үйгө бир 15 мүнөттө жетсек. Ошо иш жакшы, кечирээк жакшы болуп атат деп ойлоп койдум. А комментарий жазып койгула. Бүгүнкү видео ушундай болду. Расходторум жабылды, бензиним, курсагым ток, чөнтөгүмдө 1-2 сом пул бар, жетет ошо. Салам алейкум, тынч болгула. Муна менен нормально эле плюстамын, кыскасы.